Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар, урматтуу замандаштар жана кыргыздын улуттук оюну болгон аламан улак сүйүүчү балбан акелер, үкөлөр, достор, жалпы бир туугандарым. Орозоңуздар кабыл болсун. Бир убакта жөө жүрүп, кээде өксүп, үйгө келип намаз окуп, Аллах Тааладан сурадым эле: «Я Раббим, мага да жакшы бир аргымак насип кылсаң, ошол аргымакты сенин жолуңа жана улуттук оюнубузга жумшайм», — деп дуба кылдым эле. Ошол дубамы Аллах Таала кабыл алып, 2025-жылдын март айынын башында жакшы бир аргымак насип кылды. Кудайга шүгүр. Кыргызда айтылат го, айтылган сөз атылган ок менен барабар деп. Аргымакты алганга чейин аламан улакта, улуттук оюнубузда чогуу жүргөн үзөңгүлөш акелерге, досторго, үкөлөргө сөз бердим эле. Жакшы аргымак алсам, куйругун майлап, силерге жакшы оюн уюштуруп берем деп. Чакан жакшы оюн уюштуруп берем деп. Ошол сөзүмү да Аллах Таала кабыл алып, мына аргымакты да насип кылды жана ошол сөзүмдүн үстүнөн чыгайын деп, аяка чуркап, бияка чуркап, досторум, инилерим жардам берип, үзөңгүлөш досторум, инилерим жардам берип, ушул оюнду уюштуруп атабыз, достор. Кудай буюрса, 2025-жылдын 25-март күнү Ала Бука району Көк Серек айылыбыздын ат майданына келип, биздин ушул оюнубузга күбө болуп, көңүл ачып ойноп кетиңиздер. Сыйлыктар акчалай болот, достор, жалаң. Жана мени колдоп, ушул оюнду уюштурушума жардам берип аткан досторума, үкөлөрүмө Аллах Таала ыраазы болсун. Эмнеге Рамазан айында, башка айда, күздө кылсаң болбойт беле дегендер да болду тууган урук достордун арасында. Эми, туугандар, могу Рамазан айында Аллах Таала жин шайтандарды капаска салган учурда Аллах Таала бул айда дубаларды кабыл алат. Бул оюнду уюштургандын максаты — көпчүлүктүн дубасын алуу. Көпчүлүктүн дубасы менен үй бүлөмө Аллах Таала бир жыл мурда кайтарып берди эле. Ушул эртеңки оюнда көпчүлүктүн дубасы менен Аллах Таала үй бүлөбүзгө бир уул перзент берсе, эмиги жылы иншалла дагы той берем деген чоң ниетим бар. Максатым ушундай, ниетим ушундай. Андыктан 2025-жылдын 25-март күнү Көк Серек айылыбыздын ат майданына келип, көңүл ачып ойноп, акыбызга дуба кылып кетиңиздер. Ушул жаңылыгым. Сиздерди сыйлап, сиздерди урматтоо менен Нур Спорт каналынын админи, блогер Нурлан Жолдошев.